Достор, бүгүн мынакей ушундай акча чыгарып жатабыз. Мен буга чейин бул акчаларды да чыгаргам. Мынакей, бул акчаны да чыгарганмын. Бул акча, ушул сайттан виптерди сатып алып иштесеңиздер болот. Мынакей, вип бир баасы 600 сомго сатып аласыздар. Күн сайын 40 сом түшөт. 2 ай иштегенде, 2 ай иштеп берет, бир айда 1200 сом чыгат да. Вип эки баасы 1300 сом, күн сайын 50 сом түшөт, достор. Вип үч баасы 2700 сом, күн сайын 110 сом түшөт. Мына ушундай. Азыркы учурда вип үч үчөө тең ачык да, калгандары ачыла элек. Каналыма катталабыз. Биз ушул жерден сайт ссылкалардын баарын алабыз, достор. Жаңы пост кылып, ушул жерге Попмарт сайтын чыгарып коем, достор. Ошол аркылуу киресиздер дагы, киргенде Телеграм каналыма ссылкасын коюп коем. Ошол жерден копирование кылып, Хромго коебуз, анан поисковикти басабыз. Биз бул жерден, мынакей, катталуу деп чыгат. Жаңыдан катталып аткан абоненттер ушул жерден катталуудан өтөт. Бул жерге номериңиздерди жазасыздар, паролуңуздарды жазасыздар. Паролуңуздарды жаттап калышыңыздар керек, себеби кирерде кайрадан жазып киресиздер. Анан бул жерге код турат, катталуу деген басканда киресиздер. Мен катталган, ошондуктан мурунку катталган абоненттер да бар да, ошол ссылка аркылуу киргенден кийин могул жерди басабыз, могу сызыкчаны, главный бетине чыгабыз дагы, мынакей, анан ушундай чыгат. Мынакей, кириңиз деген жерге басабыз, себеби сиздер катталгансыздар да, эми киришиңиздер керек личный кабинетке. Бул жерге номериңиздерди жазып, жанагы катталган паролуңуздарды жазасыздар. Мынакей, бул кантип кирүү, анан катталуу дегендин урогу болду, биринчи урогу. Эми экинчи урок болсо, экинчи урок виптер менен тааныштырам, достор. Астында могу товар, экинчи кол дегендерди көрүп жатасыздар да. Алардын эч кандай тиешеси жок бизгечи. Бизге эң кызыктуу жери фонд деген жерге өтөбүз. Биз бул жерден, мынакей, виптер чыга баштады уже. Вип бир баасы 600 сом, вип эки баасы 1300 сом, вип үч баасы 2700 сом. Азыркы учурда, мынакей, ушул вип үч ачык да ушулар, достор. Мынакей, вип үч бизге ачык. Бизге керектүүлөрдөн сатып алсаңыз болот. Айтканымдай эле, 600 сомго сатып алсаңыздар, күн сайын 40 сом түшөт, мындан 50 сом, мындан 110 сом. Эгер үчөөнүн тең бир сатып алсаңыздар, күнүнө 200 сом табасыздар. 3 күндө эле 600 болот. 3 күндүн ичинде 600дү чыгарып турсаңыздар болот дайымачы. Анан эң эле жаңы катталгандар бул жерден бонус алса болот. Менеджерден жазып, менеджерден менин ссылочкаман алсаңыздар болот контактынчы. Мен силерге жиберем, менеджер деп жазсаңыздар. Анан бул жерге 10 сомду жазып, 10 сомчу, 2 күндүн ичинде 100 сом алсаңыздар болот. Бонус бул жаңы катталган адамдарга гана да. Эми акчаларды алуу рекордуна кире турган болсок, мынакей, мен акчаларды чыгарып жатам азыркы учурдачы. Мынакей, көрүп жатсаңыздар керек, бүтүрү уже, демек, успешно бүткөн, бул акчалар чыгарылган. Бул жерден адам каттап иштесеңиздер да болот. Мынакей, менин чакыруум деген жерге кирип, силтеме аркылуу деген басып, досторуңуздарга жиберсеңиздер, алар сиздердин атаңыздардан катталса, сиздерге дагы акчалай сыйлыктар берилет. Анан айфонду көрүп жаткандар болсо, бул эң башкы белеги да, жакшы активдүү ойногон оюнчуларга берет муну. Момундай товар, оюнчуктар да бар, момундай телефон, куурчактарды да берет бекерге. Албетте, бекер эмес, эми ошол бекер дегендин артында мындай иш деген жатат. Иштейсиздер, вип сатып аласыздар, адам каттайсыздар дегендей. А могу куурчактар болсо, буларга көңүл бурбай эле коесуздар. Айтканымдай, сизге, бизге эсеп балансы жана ошондой эле фонд деген жер маанилүү, ушул жактар эле маанилүү бизге. Акчаны кандай салабыз, достор? Акчаны салганда меники деген жерге киребиз. Өзүбүздүн виптерди тандап алган соң, толуктоо дегенди басабыз. Мисалы, сиз вип эки же вип үчтү дагы алам десеңиз, ошолордун санын басып коесуздар. Мынакей, баалары ушундай турат го. Вип бир 600. Мисалы, сиз 600 сомго салам азырынча десеңиз, мынакей, amount дегенди тандайсыз, анан тапшыруу дегенди басасыз. 600дү басып, минималдуу салым 500 сомдон өйдө да. Кыргызстанды тандайбыз. Мынакей, могул картага которсоңуздар болот, либо могул сканерди көчүрүп, иманкка жүктөсөңүздөр болот. Азыр ушул жагын бүт майдасы үйдөсүн үйрөтүп кетейин. Муну басабыз, мынакей, сакталды дейт. Окейди басып, дагы басабыз. Бизге бул сканер көчүрүлөт, көрдүңүздөрбү, галереябыздарга чыгып калат. Кирип, сканерди басабыз. Биз бул жерден из галереи дегенди тандайбыз. Анан бизге бул жерден, мынакей, QR код чыгып берет, ошону басабыз. Жанагы QR код, көрдүңүздөрбү? Эми бул жерден 600 дегенди ровно жазып, 600 ровно кетиш керек. Оплатить дегенди басып, мисалы, монтип кетиргенден кийин бул жерде скриншот кыласыздар дагы, өзүңүз сайтка кайтып келесиздер. Анан скриншотту жүктөө деген жерди басасыз. Өйдө мындай жылдырасыз дагы, скриншотту жүктөө дегенди кайрадан басып, ошол чекти, скриншот кылган чекти жүктөп туруп, анан бияка жиберип койсоңуздар, уже өзү автоматический кетет. Подтверждение да кылат болушуңуздар керек бул жерден. Анан сиздерге ошол акчаңыздар келип түшүп калат, буюрса, балансыңыздарга келип түшөт. Бул жергечи түшкөндөн кийин, ошо айтканымдай эле, мисалы, вип бирге акча салдык дейли. Фонд деген жерге киребиз, вип бирди тандадык, ошону басабыз. Бул жерге бирди сатып аласыздар туурабы? Бирөө 600 сом, мынакей. Анан азыр катышыңыз деген басып койсоңуздар, уже сиздер алынат, мындай майнинг машинасы алынат. Анан сиздерге ушул майнинг машина акча алып келе турган болот күн сайын. Мына, достор, ошо акча толуктоо менен сатып алуу вип экөөнүн бир тарттым. Эми үчүнчүсү, туугандар, бул өзүнүн официальный группасы, мындайча айтканда, каналы десек болот да ушул сайттынчы. Бул жерге барыңыздар, кирип алсаңыздар, кызыктуу эле болот. Мынакей, азырынча, мынакей, моундай машиналарды коюп жатат. Көрдүңүздөрбү, ушундай машиналарды коюп ойнотуп жатат бул сайткачы. Азыр жакшы өнүгүп келаткан кези да бул сайттын, иштеп алсаңыздар өкүнбөйсүздөр. Жана ошондой эле Family деген өзүнчө командабыз болот биздин. Бул жерде Эмили менен Анне деген командабыз, өзүбүздүн менеджерибиз болот, ошонун командасы да. Только биз ошолордун катарына киребиз. Сиздер мен аркылуу катталсаңыздар, анан баарын мен үйрөтөм да. Анан ушул группа аркылуу баарыбыз иштейбиз. Мына, сиздерге окшогон эле адамдар иштеп жатат бул жакта, акчаларын алып жатат, көрдүңүздөрбү? Акчаларын түшкөндөрүн кетирет ушинтип. Анан кетирген үчүн дагы сыйлыктарды алышат, ушундай акчалай сыйлыктарды. Бул болсо Топ Март VIP сатып алгандардын өзүнчө группасы да, достор. Буларчы, негизи бул группада көбүрөөк оюн ойнотулат да. Мынакей, бүгүн айта турган болсок, монтип менеджерлер жазып коет: 20:00 оюн болот депчи. Бул жерде кызыктуу оюндар берилет, мисалы, логикалык суроолор берилди кечээ бизге, мынакей. Анан туура жооп бергендерге момундай сыйлыктарды берет, акчалай сыйлыктарды. Ошол, достор, мынакей, бүгүнкү видеом ушул. Баарыңыздарга айтаарым, ошол менеджердин атына жазып жазсалар да жана салып жаткандан кийин да мага сөзсүз байланышкыла, достор. Менин Телеграм каналыма катталасыздар дагы, өйдөңкүсүнө эгер момундай личкамды таппай калсаңыздар, көп пост чыгып кетип, могул жерге басасыздар дагы, мынакей, «Админ» деп турат, ошол жерди басып мага жазасыздар. Мага жазып, туугандар, мен катталам, иштейм десеңиздер, толук аягына чейин VIP сатып алып, киреше түшкөнгө чейин үйрөтөм сиздерге, достор. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик! Суроолор болсо, ушул комментарийге жазыңыздар видеонун жана ошондой эле личкама да жазыңыздар, иштөөчүлөр. Баарыңыздарга ийгилик, достор!